Достар, дагы бир жолу кутмандуу таңыздар менен. Бүгүн бизде юридикалык түрмүк бөлүгү башталды. Ал үчүн биз конокко чакырганбыз. Кыргыз Республикасынын юстиция министрлигине таандык улуттук пропаганда бөлүмүнүн башкармалыгынын башчысы, жетекчиси Айбек Чотонов мырза бүгүн келип бизге декада тууралуу дагы кетирек маалымат берет. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Анаңыз жакшы жайдары. Үч күнү мыкты башталды деп ишенебиз. Мүмкүн болсо ортого отуруп биздин жаныбызга биз кандап койгон суроолорго жооп бериңиз. Арыбаңыз. Кош келиңиз. Рахмат. Маанайыңыз жакшыбы? Жакшы. Эң сонун. Сизди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Жана биздин телекөрүүчүлөргө айта кетчү маалымат. Эгерде сиз юридикалык жактан кандайдыр бир кеп-кеңеш алам деп отурсаңыз, анда 0312-57-77-97 телефон номерине байланышка чыгып, азыр биздин студияда отурган Азизге өзүңүздүн сурооңузду узатсаңыз болот. Андыктан чамдаңыздар. 0312-57-77-97. Юридикалык кандайдыр бир суроосу бар биздин телекөрүүчүлөр, чамдаңыздар. Анда эмесе Айбек мырза, эң алгачкы сурообуз мүмкүн болсо кыска түрдө укуктук пропаганда башкармалыгы кайсыл багытта ишти алып барат, ушул тууралуу айтып өтсөңүз. Эми бул жалпылап эле айтып кетсем, укуктук пропаганда негизи ушу юстиция министрлиги өкмөттүн мүчөлөрү болгондон кийин биз жанагындай элдин негизги укуктук сабаттуулугун, негизги укуктук маданиятын көтөрүү маселинде иш чараларды өткөзүп атабыз да. Ошонун бири жанагындай азыр бир айдын ичинде 17-ноябрдан баштап 17-декабрда ушул бир айдын ичинде жанагындай укуктук жардам берели деп атабыз да. Бул эми укуктук жардамды биздин юстиция министрлигине, анан юстиция министрлигинин областтык башкармалыктарында жанагы юстиция министрлигине караштуу борборлор бар да, акысыз юридикалык жардам берген. Анан жогорку окуу жайлардын юридикалык клиникаларында, бүт эле адвокатуранын аймактарында келип ушул бир айдын ичинде акысыз юридикалык жардам алып кетсе болот да. Ошон үчүн биз ушундай ишти жарыялап баштап атабыз да. Азыр ушул элдер ушундай жалпы коомубуз ушундай юридикалык жардамга муктаж болсо, ушундай биз айткан жерлерге келип консультация алып кеткенге болот. Жакшы. Жана негизи биздин жарандар эмне үчүн юридикалык жактан билимин жогорулатыш керек? Эмне үчүн мисалы ар бир жөнөкөй жаран жок дегенде башкы өзүнө керектүү болгон кандайдыр бир укуктарды билүүсү маанилүү жана зарыл? Биздин негизги укуктарыбыз кайсы? Туура айтасыз, туура эле маселени көтөрүп атасыңар да. Азыр эми өзүңөр деле көрүп атасыңар, айтыш деле кереги жок. Элдин негизги укуктук сабаттуулугу менен укуктук маданияттын деңгээли өтө ылдый болуп атат да. Анткени дегенде элементардуу өзүнүн укугун билбей, өзүнүн укугун коргой алышпайт. Көп эле адамдардын биздин жанагы сотто иштери бар, керек болсо жанагы элементардуу паспортун ала алышпайт же төрөөгү бөлүгүн ала алышпайт. Ошол кандай кылыш керек, каяка барыш керек, эмне кыларын билишпейт да. Анан ошондон кийин ошондой коомдо негативдүү настроениялар пайда болот да. Ошон үчүн кээ бир элдер жини келип жанагындай жол тосуп атышат же болбосо ушундай чыр чатак чыгып болуп атат да. Ошон үчүн биз ошол кичине настроенияны башка жака буруп, кичине элге жардамга келип ушундай жардамдарды көрсөтүп атабыз да. Мындан ары бизде дагы көп эле мындай акцияларды өткөрүп атабыз. Бул айдык бир айдык акция менен биз токтобойбуз да. Буга чейин ушул жылы жана биз укугуңду бил деген акцияларды өткөздүк. Ар бир Кыргызстандын жанагы областына барып жанагындай убактылуу пункттарды коюп, ошо жака юристтер, биздин мамлекеттик нотариустар, анан дагы жанагы мамлекеттик каттоо кызматынын адистерин да чакырып, ошол жерге чогуу элдеге консультация берип атабыз да. Өткөнкү акция менен бүгүнкү акциянын ортосундагы айырмачылыкты бир аз дан соң талкуулайлы. Себеби бизге келген алгачкы телефон чалуубуз бар экен, аны шакап алсак. Кош келиңиз. Алло, биз сизди күтүп атабыз. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык, кутман таңыз менен. Мен бир бактарда Лейлек райондан болом, азыр Соколокто жашайм. Комсомолда освобожденный секретарь права райкома болуп колхоз вактыда иштегенмин, Самар колхозунда. Жакшы. Умарала ата, сурооңуз. Документтерим мына 42,5 жыл стаж болуптур. Эме боюнча пенсияга тапшырыш үчүн документтерди тактаганда комсомол партия иштеген вакта архивде
Aylıkka nesline bolbagan. Bolgan rakmetler yok bolu atar. Ege hazır uçururdan, lazım yetişmezsen, kayırlayayım, kayaka kayırlaşımı sürayım de, hazır ifirden sizlerde bu atlayayım da. Рахмат, рахмат, умралата. Чао, рахмат. Сизге. Ушул боюнча кайсы мамлекеттик кызматтардын кайсынысына кайрылса тез ыкчам жоопту ала алат, умрала. Өздөрүнө мен айтып кетелим, жанагы социалдык фондунун ар бир райондо өзүнүн өкүлдөрү бар. Ушул жерге кайрылса болот. Ушул жерден айтат, кайсы-кайсы документтерди топтош керек. Ушул документтердин баарын топтосо, албетте бул маселени чечет деп ойлойм. Аны айтып кетейин дедилем, жанагы ар бир райондорубузда, ушул Лейлек районунда деле биздин жана мамлекеттик нотариалдык контора бар да. Ошол жерге азыр келип деле консультация келип алып кетсе болот да. Ошол жерден жанагындай бүт баарын айтып беришет да. Бардык областтарда бар, э? Бүт областтарда, бүт райондордо биздин жана мамлекеттик нотариалдык контуралар бар. Алар да ушул бир айдын ичинде жанагы акысыз юридикалык жардам беришет. Эң сонун экен. Азыр болсо Шайыргүл эжекебиз келип калыптыр. Шайыргүл эжекеси, кош келиңиз. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Менин 16 жашта уулум бар, жалгыз бой энемин. Анан уулуму эме паспорт алыш керек эле. Паспорт столго барсак 700 сом акча төлөйт, анан ошол. 16 жашта биринчи алган балдарга канча төлөнүш керек паспортту жаңы алганда, ошону билейин деп. Мен ушул силердин жериңизди азыр угуп калып, кубанып чалып отурам. Чоң рахмат сизге. Рахмат сизге. Рахмат. Кайрылып калабыз. Бул деген эме каттоо кызматына кайрылат го, уже өзү кайрылыптыр, аны айтып атпайбы жана акча маселесинчи. Ушул каттоо кызматында ал жерде жанагы аялуу топтор да болот да. Аларга ушундай жанагындай скидка сыяктуу каралат да негизичи. Ушул жерге кайрылып жанагы цондор бар да, центр обслуживания населения. Ушул жака барылып бүт маалыматты ала алса болот да. Бул эми оңой эле маселе. Азыр эми паспорт алуу мурункудай кыйын иш эмес да. Демек цон калкты тейлөө борборлору жана ошондой эле мамлекеттик каттоо кызматы чече турган маселе. Жана арзандатуу менен дагы алса болот. Арзандатуу менен жалгыз бойдон алса болот. Жалгыз эне болсо алардын өзүнүн мындай бир процедурасы бар да. Байкаңыздар достор, Айбек мырза Акынышай аз убакыттын ичинде бир мына эфирге бир 2-3 мүнөт гана болду, бирок ар кыл баягы турмуштук жагдайга байланыштуу жана өзүнүн бир жеке маселеси менен юридикалык жардамга муктаж экенсиздер. Ошондуктан дагы бир жолу мен азыр сөздү Айбек Чотоновго узатайын. Сиз декада тууралуу дагы бир ирет кайсы жакта, кайсы датадан улам аралыгы өтөт, тактап жалпы калкка жараян салып кетсек. Ушу жарандарыбызга айтып кетет элем да, ушул жерге айтып. Ушу 17-нчи жана айткандай да 17-нчи ноябрдан баштап 17-нчи декабрда бүт эле жерге жанагындай юстиция министрлиги болобу, жанагы адвокатура болобу, жанагы жогорку окуу жайлардын жана юридикалык клиникалары болобу, жанагы коомдук уюмдарга дагы ушу юридикалык жардам берген, ошол жака кайрылсаңыздар болот да. Анткени дегенде ушул бир айдын ичинде биз баарыбыз сүйлөшкөнбүз юстиция министрлигинин демилгеси менен ушундай бир акцияны баштап атабыз да. Мындан тышкары дагы мен бир маалымат катары айтып кетейин дедилем. Ушул биздин жанагы борборлорубуз бар да, Чүй анан Ош областындачы. Өткөн жылы 5 ачтык, быйыл 5 ачып атабыз, эмдиги жылы дагы 10 ачайлы деп атабыз да. Ушул жерге алардай юристтерибиз дайыма отурушат. Ошол жерге ушуну акция бүткөндөн кийин деле келип акысыз юридикалык жардам алышы мүмкүн да. Демек узартылган мөөнөттөгү иштин бар. Андан дагы бир жаңы бир акция жүргүздүк, быйыл бир долбоор баштадык да, тилектештик автобус деген. Бул деген эмне? Биздин жанагы Чүй менен Ош облусу боюнча автобуска жанагы биздин юристтер, мамлекеттик нотаристтер отуруп алып ар бир айыл өкмөткө чейин барып атат да. Ар бир айыл өкмөткө барып жанагындай биз айыл өкмөттөргө алдын ала жана графикти жөнөтүп атабыз. Биз кайсы күнү келебиз, кайсы убакытта болобуз. Ошон үчүн жанагындай юридикалык жардамга муктаж болгон жарандарыбыз болсо, ошолорду топтоп берсе, биз келип туруп, биздин юристтер келип ошол жактан акысыз юридикалык жардам берет да. Юридикалык десант болуп турбайбы өзүнчө? Ошондой деп айтпаса да болот. Эң сонун. Ыраазычылыгыбызды билдирели. Жана калкыбыздын ушундай бир укуктук тарабындагы бекемдеп келе жатканыңызга терең ыраазычылык. Иштериңиздер ийгиликтерге коштосун. Бирок балким
жыйынтыктоо катарындагы ар бирөөбүз укугубузду коргоп гана же болбосо укугубузду издеп гана келип тим болбосун өз милдеттерибизди дагы так жана даана аткара билсек деген жакшы ойт деп мен бүгүнкү алгачкы мейманыбыз менен маекте жыйынтыктайбыз. Эсиңиздерге салып өтсөк 17 ноябрдан 17 декабрга чейин Кыргызстандын баардык аймактарында сиздер өз жерлериңиздерде укуктук маселени чечип алыңыздар. Мүмкүн муну Кыргыз Республикасынын юстиция министрлигинин алдында иш жүргүзүп жаткан укуктук пропаганда башкармалыгы демилгелеп чыккан экен. Андыктан маалымкат болсун, кулак кагыш болсун, ишиңизге жарасын. Чоң рахмат сизге.